Баястан фильмибиз тартуулайт. Студия «Баястан» тартуулайт. Алып, жакшы элге той берип, жакшы ийгилик ишке кылгандарга, ар кандай бузурманга Алла Таала насип кылсын. Ар бир тойго келгенде жакшы ниет кылсаңыздар, Алла Таала сиздерге эми жакшы тойлорду, жакшы аттарды Алла Таала насип кылат, Кудай кааласа. Рахмат, мына бүгүн Каныбек аттарын куйругун байлап той кылып атыптыр. Жарашса башына каалай дайым бактылуу болсун. Окшогон баатырдын жолун. Бул той кылыш оңой эмес, дайыма Алла берген адам кылат тойлорду, дайым аман эсен өтүп, жалыш бердиң. Мына кечке таман элдер үйүнө аман эсен жетип алсын. Дайым бактылуу болсун, бай болсун, чөнтөгү долларга толсун, иңгенине берке болсун. Тородо койлору толсун, бала чакалардын өмүрүн узак, узак, узак болсун. Дайым бактылуу болсун. Аргымак эгер чалынса. Менен иштетсе, капа болуш жок, жетелеп чыгарып коебуз. Каныбек элдин тоюнан чаппаган, элдин пайгазынан албаган. Капа болбогула. Үстүңөрдө дрон турат, анан чакырып келип көзүңөргө көрсөтсө уялып калбагыла, ынтымак кылгыла. Пайгеден эч ким байыган эмес. Бирок даңк, бул даңк, атыңардын даңкы чыгат, палбандардын даңкы чыгат, элге абырлуу болосуңар, ынтымак кылгыла. Пайга 4 саат, улак 4 саатта түгөй, 4 сааттан ассаламу алейкум болот. Алла Таала насип кылса, ушу Каныбектин пайгелерин жакшылап чабып, жакшылай кылып ойноп, жалаңарга чыгаргандан кийин атты ям ойноткула, бул ат баккандар келип мага жалп кылып атыр. Палбандар силердин үстүңөрдөн. Бир жакалатып ойнотуп, ойнотуп келип таштагыла. Ат баккандан курсан болсун балдар. Өзүңөр бир шамалдап аласыңар, жыйындан тердеп чыгып. Канан Нурмамат эке, сиз келесизби аксакалдардан? Баардыгы ошо сага окшогон балдар болсун баардыгы. Бияка жүрө бериң, сал бияка микрофон чыйылдап кетип атыр. Урматтуу бүгүнкү Каныбектин ат тоюна келген меймандар, аттуу жоо машинада келген меймандар, баардыгыңыздар жакшы салым, жакшы сөз, жакшы назарды салып турасыздар. Ушу тойлор, ушу ат тойлору абдан жакшы өтүш керек, жакшы өткүзүшүбүз керек. Сеники меники кылбай, аттан түшпөй жок, тээк салмай жок. Мына жер болсо жумшак, жакшынай экен, кенен, жайык. Дайыма бактылуу болсун ушу Каныбек. Аттары тулпар болсун, өзү бийикте учкан шуңкар болсун, чөнтөгүнө доллар толгон болсун, Алла Таала назар кылган болсун, балалуу чакалуу өнү өзүп, келечеги кең болуп, дайыма бактылуу жашап, элдин ичинде элдин бир серкези болуп жүрсө, ушу майдын элинин урматы сыйы. Эми эмне демеле керек? Мен узак эле сүйлөй бербейин. Ушул тойду балдар жакшы өткүзүп берсеңер, силерди да Кудай ушундака тойлорго жеткизген болсун. Ар бир адам жакшыга, жакшы жүргөнгө, жакшы турганга абас кылсаңар, ниетиңерди Алла Таала кабыл кылат. Силер ам бир күн ушуга окшогон ат тойлорунбу, небере тойлорунбу, бала тойлорунбу, келин тойлорунбу насип кылган болсун. Бактылуу болгула, аман эсен, тынч аман улакты чабып, үйүңүздөргө жетип алышка Алла Таала жардам кылган болсун. Эмне дейт элек? Ушул той жакшы ширин өткүзөлүк. Өмүр Аллаху акбар, өмүрлөр узак болсун. Ассаламу алейкум туугандар. Куш келипсиңер. Баардыгыңарга ушу ийгилик. Жаңы жылда ушу элдин баарына ден соолук берсин, тынчтык, амандык берсин. Ушу биз жакшы ниет кылып, ушу бири күнү жылдын башы экен, жуманын башы экен. Ошого жакшы ниет кылып, ушу бир күнгө ушу жакшы маареке кылып өткүзгөнгө ниет кылдык. Куш келипсиңер. Бөйдө кыстыктан Алла Таала ушу баардык ушу палбандарды сактасын. Таза чабып, таза алып кеткенге аракет кылыңыздар. Куш келипсиңер дагы бир жолу. Мына, урматтуу туугандар, Нурмамат эке жакшы сөздөр сүйлөдү. Алла Таала жаратканда, ушу үйлүү жайлуу болгондо, ушу бала төрөлгөндө жакшы ниет кылсаңар, ниетиңер жолдошуңар болот. Кандай ниет кылсаңар, ниетиңерге жетесиңер. Ошон үчүн бирөө жакшы той кылса, бирөө жакшы ат минсе, жакшы ниет кылайлык. Бирөөдүн тоюна барып жакшы ниет кылайлык. Бирөөдүн коногун болгондо, ушу элди биз ham ушундай конок кылайык деп жакшы ниет менен тойго барышты Алла Таала баардыгыбызга насип кылсын. Энди, палбандар, өмүрүңөр узак болсун. Жакшылап чабып, ойнотуп, өзүңөр ham курсан болгула, эл ham курсан болсун. Каныбеке ham рахмат. Ошо 2024-жылдын биринчи күнүндө жакшы той өткүзсөңөр, Кудай кааласа, 24-жыл полный жакшы той болот. Ушу бүгүн таза чапсаңар, 24 полный таза чабасыңар, палбандар. Өмүрүңөргө, ырысыңарга Алла Таала барака берсин, атыңар мүндүрүлбөсүн. Дайым пешенеңерге күн тийгендей жылдыздуу болуп жүрө бергиле. Кудай ооматыңарды берсин баарыңарга. Аллаху акбар. Ха, судьялар Муса, Равшан, Акан, үчөө судья. Судьялар, жакшылап карагыла, силерден сураныч. Жакшылап карагыла, жакшылап. Жакшылап карагыла, судьялар, майлыбы? Кана, кимиң өгөрөсүң? Каныбек, сен өгөрөт экенсиң. Чүлө, Каныбек. Каныбек, жерге ташмайынча тартпагыла. О, жака барып тургула, барып таша берет. Барып сен алып туруп жерге турбагыла. Кайт жоло бүтүң ар жака. Бирөөң тартпагыла, балдар. Алла Таала силерге Каныбекке окшогон уул берсин. Кудайдан тилегине. Ынтымак кылгыла, чабандостор, ынтымак кылгыла. Ва тургуза кашкатты. Турбу чап башка кысалакты. Белмекан тартып коюптур. Муса, өзүң мындай тартышпай апарып ташатып келгин. Ойнотуп ташта, ойнотуп. Ойнотуп ташта, ойнотуп. Той эз ташта берет, тартпагыла, балдар, тартпагыла. Тартсаң, той токтойт. Бир ойнотуп алдым, Москвадан келди бул учуп самолетте. Алдындагы алгара менен бир 3% ойнотуп. Ойнот! Той ээси ат той кылып берип аткан Каныбек өзү алып кетип атыр соолунда. Ой, кей болсо, кей, кей. Азыр, азыр. Кайган айтып коеюн, а? Той ээсин Каныбектин атынан бир холодильник, 1 килом. Ойнотуп, ойнотуп келесиң, ойнотуп келесиң, жок пайга. Ассаламу алейкум рахматуллахи ва баракатух. Узак жакындан келген меймандар, коноктор. Алла разы болсун. Жаныбекке да Алла разы болсун. Каныбек биле. Каныбектин өмүрү узак болсун, Алла разы болсун. Бу берешен, кол ачык адамга Алла субхана таала берет да, иншалла. Алланын казынасынан алып, Алланын казынасына бергиле деген да. Алла разы болсун. Элдин, журттун, үммөттүн көңүлүн көтөрүү бул өтө чоң ийгиликтүү иш да, иншалла. Кимде ким бир адамдын көңүлүн көтөрсө, 70 казан кургоо менен барабар дейт, иншалла. Илайым Алла субхана таала ушундай дайым элдин кызматын кылып, элдин көңүлүн көтөрүп, курсанчылык кылып, амалдарды кылып, келечек мууну, кыяматка чейин мууну диндар болуп, ибадатта, амалда ушу берешен болуп, кол ачык болуп, ошо ниет максатына жетип жүрө берсин. Алла ыраазы болсун. Тагыбай. Чыкты, Машалла. Рахмат, Ажма. Абдурашид, тойдун алдынан эми сага кичине собур, кичине, көп эмес, кичине. Аяк, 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 онда калып кой. Койбо, сен жакшы дуа кылдың. Палбандар, Каныбектин атынан бир холодильник беле? Тескери. Бир холодильник, бир килем. Атты ойнотуп, жака таштайсың. Я машинага алып келет экенсиң, машинага. Ойнотуп, машинага алып келесиң. Туугандар, Силер эми эртең, кудай кааласа, Алла Таала насип кылса, той кыласыңар. Силердин тоюңарда эми бирөөлөр чыксын дебесин, чыгып тургула. Пешенеңерди Кудай ачсын. Чыгыңыздар, чыгыңыздар, жөөлөр, чыгыңыздар ортодон. Жөөлөр, чыккыла. Улактын этегинде алтоо, чап бияка. Окшойт көк таш кайдын атында. Ойнатып, ойнатып. Таштабай алып келесиң бияка, соорун алып келесиң. Каганың бара бара жака, келе бияка, өзү апарып ташта, келе. Жалгыз отко окшоп баардыгын сүзүп алып келе, тур ошол жакта, келе. Палбан өзү келсин. Келе бияка. Муса, жогору, жогору ташта, Муса. Муса, жогору ташта, жөөлөр, чыккыла ортодон. Жогору ташта. Элеман балбан, жайдын атында көк таш. Көк таш Элеман балбан, атаңга рахмат. Элеман балбан көк таштан Рыскул гайдын атында бир холодильник, бир килем, бир килем, бир холодильник. Элеман, Элеман, көк таш, таңга рахмат балбан. Кач, кач тур, мен тозуп калып. Бир телевизор, бир Каныбектин атынан бир телевизор, бир килем. Килемди саласың, телевизорду коюп жамбаштап жата бересиң. Саласың, телевизорду коесуң да күндү улакты көрүп жата бересиң. Узактан келген меймандарга бир жерден чай бергиле. Каныбектин атынан бир телевизор, бир килем. Телевизордун аркы 24 миң сом, айтып коеюн. Арманда каласың. Түшүнсөң, биякта, мына жакта эми этишти. Кочон кетип каласың, эй. Ойнатып, айландырып ойнатып ке. Ат ойнатып ке. Мырза Мамыттын баласы окшойт. Билиш керек. Мырза Мамыттын уулу окшойт. Мына коюш алдын берет. Билиш керек. Ошонун баарын билип берет. Муса менен аты Уса окшойт, Муса. Нуралы ке, Нуралы. Ана кел атың Нуралы. Муса, ат ойнатып ке. Үйгө барып туруп ороз кайтып болмады. Ат ойнатып, ат ойнатып. Ке, ке, палбан, ке, ке, ке. Ке. Пулду көп берген адамды жакшы көрөм мен. Келип бере берсең, ала берем. Сен атыңа үстүнө кошуп берейинби? Атың кандай, ба? Болду. Ойнатып ке, болду, ойнатып ке, ойнатып. Чөнтөк урсам, эч ким иштебейт. Оного кел. Мухаммед, капты Мухаммед. İlyas Palvan'ın karolunda Mırza Mahmut'un oğlu Muhammed bir televizor, bir kilemge taşladı. Üçüncü. Akmaca. Bir kir жуатыға машина үйіңе апарсаң, қатының hem сүйінеді. Өзі жуып, өзі құрғатады екен ама. Үйіңе үй барсаң. Muhammed, Mırza Mahmut'un balası Muhammed, İlyas'ın polkovnik деген atında taşladı. Karol, Karol, Karol. Kadar yardımdaşı ver, kadar yardımdaşı ver. Kadar yardımdaşı ver. Oynat, ıldığa oynat, ıldığa. Cakka oynat, görezin payga vermeyin. Cakka oynat, cakka. Kır maşinanı vereziler baba. Hakkı tanıt, gözünü tanıt. Yaşa palvan. Ke atın kim atı? Boldu, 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 boldu. Atın aytpay. Medet, at kimige? Medet, Tağazın atında, Kıtay Saydan, Terbeşeken bazı atında. Bir kir жуғыш машина таштады, келіннен бақты бар екен. Дейді қауымлақ тапқыла. Ылдыға таштап келдіға. Ылдыға таштау. Ақанның баласы бұл? Ал сен олағын, кир жуғыш машинаң ал. Кейін кезін. Нұрбаға тоғылан. Жакка ташта, жакка, жакка ташта арқан қараба. Нұрбаба Палбанның атынан бір тай. Көксөретте Нұрбаба Толбан, Ақсақал Палбан, Атақту Палбан. Қайынларына бір тай сағып беріп, атаңыздың рахмат Нұрбаба деген нам. Нұрбаба деген өзіңіз келің. Нұрбаба Палбан. Я таштап койду. Кел, чайга кириң, чайга, бияка кел. Равшан, кел, Равшан. Аксакалдар менен бирге чай ичиңиздер. Келгил, ой, чайга бияка. Кыяс барбы, Кыяс? Нурмамат акенин атынан бир той. Нурмамат акенин атын карагыла, атты. Кочон бияка бөрөк өңөтө, машинеге, олдуйкы машинеге. Атынан бир той. Өтүңүздөр, бир пиле чай ичиңиздер, палбандар. Шерал эке, өтүңүздөр. Ынтымак кылгыла, палбандар. Бир той Нурмамат акенин аты. Чайга, амайлы. Рыскул палбанын атынан 10 000 сом тойго салым келди. Атасына рахмат. Нурмамат эке бир тай. Баян тагазынын атынан 3000 тайды дымдай берди элем, 3000 кой бер, тагазы. Ойнот, ойнот. Айландырып келе бер, ойнотуп. Куба палбанбы? Жаша, Куба палбан. Ат кези көзүң күбө? Куба өзүнүн атында бир тай 2000 кыргыз акчага таштады. Bir platoz, bir gilem, 2000 so'mga. Плюсос, бир килем, а? 2000 сом, 2 кило. Бекин атынан 2000 сом кыргыз акча, ынтымак кыл. Бир пылесос, бир килем. Бекин атынан 2000 кыргыз акча. Саурундар кулук болсун, атаңа рахмат. Ал, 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 токтотпа. Палбанын шашын кайтарба. Бир пылесос, бир килем, Бекиндин атынан 2000 сом кыргыз акча. Алейкум ассалам. Китепти берип кетсем болду, бирөөңөр бизге амай. Ойлотуп, сүймөш, сүймөш, ылдый ойлотуп ке. Сүймөш ойлотуп ке, ука, ойлотуп. Сүймөш палбан. Палбан. Жогору таштап келе бер. Ойлотуп ташта. Ойлот, Сүймөш палбан. Жаша, палбан. Таштаба, таштаба, машинеге полез, машинеге, машинеге. Машинеге алып келесиң. Ат кимдики, Сүймөш? Карын күрдү Атар Катар деген атында Сүймөш палбан. Мына 4000 алып кел. Бир пылесос, бир кило аяктан аласың, мына 4000 да аласың, палбан. Атар каякта жүрсүң, Атар? Сен салбайсың, кеп кал бияка. Палбан, солуңар колук болсун, кеп. Атардын атында бир холодильник келиши. А? Чыңгыз? Холодильник, машинени орлатпагын. Элге зыян келбесин. Али келсең кошколорду. Лого гай 10 000 берип кошуп кошуп. А. Өчүр. Анан эсебин таппай каласың. Урду шот. Кошпай окшойт. Кирдиңби чай? Лого, балдар бирөө келгенде мондурма тиген, бирөөгө туруп бир таяк келди. Палван. Я келе берсин. Атка палван. Медет палвандын баласы, Ишен палван, ат кимдики, Ишен? Кытай сайдан Эмилдин атында бир холодильник. Жок, биле көрүң. Кийинкини Нурмаматекеге бересиңер. Холодильнигин бере. Холодильник ал, эй. Эмилдин атында алып келген. Кытай Көксеректен Медет палбандын баласы. Ишен палбан. Жерге ташта, жерге. Эмилдин атында бир холодильникке таштады. Ташта жерге. Жерге ташта. Ташта жерге. Жерге ташта дейм. Тартпа, тартпа, эсе эмес. Тартканың эсе эмес. Түштү. Рыскул Гайдын атынан 10 000 сом, Кадырдын атынан, Палбандын атынан бир кой. Кадыр Палбандын атынан бир кой үстүнө. 10 000 Рыскулдун атынан үстүнө бир кой, Кадыр Палбандын атынан. Ойнотуп акыл болбан. Акылбы? Аттын башын эле көтөрүп. Акыл эмес экен, өмкө окшойт. Өмкө палбан окшойт, өмкө палбан. Акыл, акыл палбан. Ат кимдики акыл? Өрөн булактан Самат ажынын атында акыл палбан 10 000 кыргыз акча бир койго таштады. 10 000 пулуң ал. Самат ажынын атында Мейман палбандын баласы акыл палбан Рыскул Гайдын 10 000 пулу менен Кадыр палбандын бир коюна таштады. Хакан палбан, какайт, какайт! Тартпа! Койдон акыл койдо. Акыл ал сорунуңа. Таштаган жок. Экинчи сорунуна карап тур. Канча байге болду азыр? Жок, экинчи байге болду. Сегизинчи байге. Коюң алып ал. Ого ашырып берсе керек буга. Акан кел, Акан, Акан кел, Акан кел. Коюп кой, коюп кой, тур, таштабай тур, таштабай тур. Акан! Бул жерге түштү, түшпөдү, даңгар айт, эй бала. Жерге түшпөгөн болсо эсеп кылбайдым. О, кезин жерге түшкөнүн көрбөй калдым мен. Эй, бербе, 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 жаңыш. Эй, бербе. Акам, эмне болду сен? Эмне мындай иш кылдың? Эсеп эмеспи? Эсеп эмес экен палбан. Ой, ташта турбакчы. Жок, жерге таш. Нурмамат ака келиң, Нурмамат ака. Аксаган палбан, Көк-Теректен Нурмамат палбан. Нурмамат палбан келиң. Жок. Нурмамат ака кашыр. Эй, Акан, эмне кылып туруң? Нурмамат кашыр өзү каптыр. Акан, жолуң кылып кой, жолуң кылып кой. Бирок эсеп эмес. Эсеп эмес, таңдан сөз. Нурмамат ака ойноп таштап кең. Я тайырың энесиңизге тайырың яп сөгүп атыр биякта. Жерге таштаң, жерге. Тартпа, тартпа. Тартсаң эртең Нурмаматка окшоп картайып улак сатпай каласың, тартпа. Ойнатың Нурмамат ака. Аттын кайда ушунда кылат. Өзүңүз бияка келиң, Нурмамат ака. Бир тогуздун атынан тур машина. Эй, үйгө алганы катының сүйүнүп, үстү башын тез-тез сүйүп эле курга табылат. Чакаңа арык кылат, тезирээк аракет кыл. Тартпа коюңар. Асан палбандын баласы, небереси, Мукум палбандын баласы. Ойнатып ойнатып, Мырзага ойнатып, атты көрсөт. Көкташтын атында, Көкташтын палбаны. Ойнатып Мырзага, ойнатып эч ким тартпайт. Ойнатып. Асан палбандын небереси, таштабай келсем Мырзабек. Асан палбандын небереси, Мукумдун баласы. Мырзабек палбан айландырып ойнатып. Көкташтын көл атында ойнатып ойнатып. Таша жерге болсо таша бере бер энди. Адил. Таша. Таша эндими? Жаша палбан, Муса палбан. Холодильник бер, холодильник беле? Жок, кир машина, кир машина. Ат кимдики эле? Адиш, Көкташтан Адиштин полковник деген атында. Бир тир машина экен, мырза, катнаганда паровоз абдан жиберди экен, мекан деп койгун. Буга эмне эле? Ой. Ынтымак кыл, катар. Каныбек. Акан. Мусага эми биз өрүп койгула, бир биз өрүп койгула Мусага. Мусага эми бир кенен биз өрүп койгула деп үй. Мусага, комго. Илем. Алло. Дрон. Кадыштын баласы Нуржигит келип кой, сен сурап атыр бул жерде. Алаука? Кадыштын баласы Нуржигит. Бир тиюздан 100 долларга салым калды. Ким болсо эми эсеп кылабыз. Ким болсо эми эсеп кылабыз. Ат чыгылды. Ат чыгылмаганда алып келет эле. Муса, Равшан, Робо карай оглар алгилер, судьялар. Судьялар келгиле. Калай, түзүп болсо кантип кандай саламатсыз. Апа болбогула, эй. Жок. Ода жатма эле да. Ода көгатта жатма эле. Көгатта жатма эле, эсеп. Бар, 100 долларын бер. Раймалы көрдүң бүкө. Бирок балабазы мен балаймын бүкө. Бар, телевизорун алып ал. Ат кимдики? Өртүдө Талай экен. Өртүдө Талайдын атында. Дурус, сен капа болбо. Көкжал деген ат. Көкжал, Өртүнүн Көкжалында Раймалы балбан. Кыяс. Ойнап, ойнап, ат бир шамалда азыр. Жапас алдыда шоколад, атактуу балбан таштаба. Ойнатып, ойнатып. Жылган эле бияка кайта жетат. Ана жетенди. Ильяс балбан Равшандын койгон бир тайга полшан тайына таштады. Шоколадта. Кийгин айт. Али беш кара эле. Беш кара. Пазыл Беки 1000 сом бир кой. Орос балбан атынан бир кирем. А сен жүгөй айтпадың азыр. Нече болуп кетти? Беш кара, эки серке, бир кой, 1000 сом бир кирем. Беш кара. Анан жарыя кылып коебуз. Окшойт буга. Ойнат, Мырза Давлат. Ойнат, Мырза Давлат. Ат ойнатып, ат ойнатып. Мырза Давлат. Палбан, атактуу Исмайыл палбандын баласы. Ойнат. Машинеге апара бер, машинеге, машинеге апара бер. Тоезин атынан бир пылесос бир килем. Тоезин атынан бир пылесос бир килем. Тоезин атынан бир пылесос бир килем. Мырза Давлат ат кимдики? Өзүнүн аты экен, өзүнүн атында. Бир кой, эки серке, бир килем 1000 сом кыргыз акчага таштады. Атаңа рахмат, атасы палбан булар. Комсомолдон Романдын аты сатылат экен. Ба, 10 000 сом деди, кана. Жазып кой. Ким? Үсенин классташтарынын атынан 10 000 сом тойго салым келди. Жок, олорду отдельно койгон, отдельно коебуз. Аты айтылыш керек. Олар о телефонду кечкин тытат отуруп алып, менин атым чыкпады. А кошон? Олар эми айтат болуш керек, эски тайреке чөнтөгүнө эле салып алды менин пулумду деп. Ынтымак кылгыла, палбандар, ынтымак кылгыла. Дагы эмне бар кошот? Бир сөз кошоюн. Айт, шашпай. Ынтымак кылгыла, палбандар, ынтымак кылгыла, ынтымак кылгыла. Бир пылесос, бир килем. Килемди салып алып, пылесос менен тазалай берет кечке деген катын. Ынтымак кылгыла, палбандар, ынтымак кылгыла. Москвадан 50 000 рубль келди, ошону ham коюп беремин ама. Базып, базып. Кечке деген казанын түбүнө күйүп жата бересиң ошол жерде. Чабыртпай өтүшкө калып койбойсуң ама. Ынтымак кылгыла, палбандар, ынтымак кылгыла. Бир пылесос, бир килем. Судьялар, карап тургула. Халал болсун. Алакан районунун тоюна Жалал Абад, Өзгөн, Ош бардыгы тан берип атыр. Ошол жердин элине рахмат, той берип атыр. Ондон тай коюп атыр. Той таза болот экен, элди күтөт экен. Адамгерчилиги бар экен деп сырттан келген адамдар аваз кылып атыр. Таза чапсаңар, той жакшы болот. Кимден бул, маңабы? Мага подаркабы? Сапы деген. А, болду. Каныбектин досу Сапынын атынан 5000 тойго салым келди. Тиллабай, Тиллабай деген кишинин баласынын атынан. Ошо кошо берейинби? Тиллабай экенин баласы Сапынын атынан үстүнө 5000 кыргыз акча. Бир пылесос, бир килем. Үстү 5000 кыргыз доллар, ынтымак кыл энди. Мага пул келсе, кошо берем, ала бересиңер. Тез тез аракет кылгыла. Сапынын аматасына рахмат. Үстүнө 5000 кыргыз акча, Сапынын өмүрү узак болсун. Сапыям той кылат. Кудай кааласа, атасына рахмат. Тойго салым кошкондордун өмүрү узак болсун. Пул бергендин өмүрү узак болсун, ала берем, мен алып келе бер. 15 000 бияка таштап. Ошону берип коюш. Судьялар туйрабы, ойнат алтын. Сарсаланын алтын деген палваны. Чылган өрлөгөй жайка ташта. Ташта, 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 эл көрсүн, ташта. Ташта, Чылган өрлөтпө. Алтынбек ат кимдики, Алтынбек? Сарсалдан Алымбектин аты Алтын Балымбек. Пылесосуң менен килемиң алып кел, менен 5000 да lazım. 15 айт. 15 000 кой бер. 15 000. Каныбектин достору Мусалардын атынан, классташтардын атынан 15 000 кыргыз акча. Ким 15 000-ди берейин энди? Сарталанын атактуу балбаны. Жеңиштен алдыңбы 5000-ди? Алтынбек таштап кетмедиkin. Сага насип кылган экен деп 5000 кошуп бердим эле. Каныбектин классташтарынын атынан, азилешө эле койдум, кебей эле кой. Азилешө эле койдум. Классташтарынын атынан 15 000 кыргыз акча. Алтынбек, ай яша. Сен ham g'alati uchrashda bo'lib qolsinlar. Meni ham yomon yurasan, seni ko'tiga yugurmayın. Mayli. Sovrin ulug' bo'lsin. Klassdoshlarning, Qanibekning klassdoshlarining atidan 15 000 qirg'iz акча. Таза, таза той кылгыла, балдар, таза. Цон баштаган Толонун атынан 15 000 кыргыз акча. Эй, Акан, анау бала жаш бала экен, өзүң жетелеп барып таштады. А? Сага окшоппу же мага окшоппу? А, болуп десе. 15 000 кыргыз акча. Кыргыз акчаны даярдап тур. Азыр көтөрүлдү, кудай кааласа. Улана, ойнат, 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 ойнат. Атты ойнат. Атты ойнат, атты ойнат. Тәкеге жүгіріп қайтара жаман өтіп қойып шығады. Улан палван, ат кімдікі? Самат Айланды хан. Умка палван, Самат Ажының хан деген атында 15 000 пулым алғын. Атаңға рахмат, Умка. Таша жерге. Таша. Мақсаттың атынан 50 000 рубль аласың. Москвадан келген о, самолеттен келген менің жолам келген. Мақсат, Белазның атынан 50 000 рубль аласың. Ынтымақ қыла. Москвадан иштеп шөргап келіп беріп тұр, рахмат Мақсат қаям. Ынтымақ қыл, 50 000 қырғыз ақша аласың. Ат жығылды қара. Тұрғызып қой атын. Ошо қашқат жанатан бері жатып атты. Ақбарекенің баласы Мақсаттың атынан 50 000 қырғыз пұлға есептегенде 45 000 ақша болады. Бір аттың пұлы болып жатыр азыр. Болмаса сан сиырды яман азыр. Қанша? 50 000. Бір сан сиыр беріп жатыр базардан тымақ қыл. Комсомолдон Романның аты сатылады екен. Жөө Турбаевдын аты энем дегенин келе пулду көтөрүп. Чапчытпа, жөөлөр! 50 000 пул кайсат. Ай яша, палван. Таштаба, таштаба, машинаға бар, машинаға, машинаға бар. Кылсак шойт кылса. Асат, Асат, Мырза Мамыттың баласы бері қайтаратты. Мырза Мамыттың баласы. Кейінгісін айт, кейінгісін. Кейінгісін айт. Бір холодильник кейінгісі. 50 000 рубльіңі таярлап тұр. Мырза Мамыттың Ыса деген баласы, ат кімдікі азыр айтабыз, атты жария қыламыз. 50 000 рубльге таштады. Асат палуан, Мырза Мамыттың баласы. Ей! Өсірмеш! Не қылғаның ол? Неге бұрадың, неге кеп сүймек сен? Сүймештен келері. Қандайға кәм сөз бар бұл чабандас тұрып? Қап қой, қап қой. Ат кімдікі ат? Асылдың Ливанындап келді. Тоқта тұрушыға! Бергі ұрысқаны келген емессің. Сүймешті бер жетерепке. Мұса жетерепке сүймешті бияқа. Елге той қылып алады, елдің тойын жанжал қылғына. Неге баланы ұрады? Жетерепке бер бияқа. Ұрмастан жетерепке бияқа. Торпақты ал машинеге, торпақты ал машинеге. Наряға, наряға, машинеге ал, машинеге. Машинеге ал, Еламан. Жайын атында сен бір... Тоқтат, тоқтат, бияға жетерепке. Машинеге ал торпақты. Ана есеп. Холодильник ал, палбан. Тоқтат, тоқтат, торпақ таштама. Бер шақырып кел, мега ұрат шыққаннан кейін. Берге ұрғын құм беріп қой бір килем. Ол холодильник бар, ол килем беріп қой оға. Доктурға бір килем беріп қой. Доктурға килем беріп қой. Сүймеш, бияға кел, сүймеш, сен бияға кел, сүймеш. Сүймеш тап кел бияға. Musa! Ravşan, Ravşan beri uruskanlardı ben aldım apkagin. Бияға келесем, той тақтай, бияға келесем ұрғанды. Жай болса келай минерге, далада улақтан адам шауып басса. Бер 50 000, бияка кел. Бияка кел. 50 000ди ушуга беребиз. Асылды лиманды берге. Неге уруп жүрсүң сени? Жулуп алган үчүн ургандыр да. Жерден экөөбүз көтөрдүк да, анан өстү. Жерден тең алдык. Чакырып кел бери. Чакырып кел. Ким элге той кылат, элде жанжал кылат. Той кылган адам жанжал кылбайт. Кайгашын 50 000ди алдыңбы? Буйрук насип кылса. Балдар мындай, капа болбогула. Муну элди чакырып, нан аш бериш өзү кыйын нерсе, той бериш кыйын нерсе. Эми капа болбосоңор, бир эки дагы бир эки адамдар бар да, мен айтышым керек. Элдин тоюнда жанжал кылбагыла. Элге той кылсаң, аш берсең, анан тоюңда бирөө жанжал кылса, неме деген адам болосуңар? Ушул нерсени эсиңерден чыгарбагыла. Бирөө камчы менен бир койсо, колуң оорубадыбы деп кечирим сурап койгула. Барча оорула. Чоңдон мурмат сый кетет дейт. Палвандар, азыр дагы ким камчы көтөрүп бири-бириңе эмес 10 жол чыгарып келген, мен себебиз айтып коеюн. Бу жерде Каныбек коркконунан той кылып аткан жок, ынтымакка чакырып атат. 10 жол алып келсең да сорун жок, кайталанбасын, айтып коеюн. Капа болуш жок кийин. Муса, менин сөзүмө капа болбогула, бирок ушундай деп коюп аткан. Жок, ол келе аткан жерден барып камчы менен салып берди, мен ошого чейин кеткен. Азыр дагы бир болсо кийинки эсебибиз. Бол десе, таштап кел пайган. Өп! Ооруп алды. Таштайм жерге. Калемген алып ачпагыла, качпай берди балдар эй. Жерге ташта, жерге. Асат, Мырзамамыттын баласы Асат таштаган 50 000 рубльга таштаган Асылбектин Лиман деген атына таштады. Тектен салган элге түшүнбөй сыкылып адамды ертип койду. Жерге түштү. Яша палван. Яша палван, Баяз палван эмеспи? Баяз палван? Нар жака, нар жака, нар жака, Баяз, Баяз нар жака. Ат кимдики, Комсомолбу? Капардын атыбы? Ha, болду, болду. Көксеректен Карагашка. 5 кашка Көксеректен Баяз палван. 8000 акчасын бер. Кийинки байганы айткыла. Кийинки байганы. Малас палванын маласы Баяз палван. Көксеректин Карагаш казында 8000 кыргыз пулга таштады. Жерге түшсүн, жерге, жерге ойнатып ташта, ойнатып. Көксеректин Жалын деген атында, Жалында Жалын. Жалында атам Жалын, өзгем Жалын экен. Палван ойнатып ортага ташта, палван. Чекелетпе. Тартканын колго чап Кыяс. Атактуу Атабек палвандын баласы Кыяс палван. Кылдый кайтармак атты ылдый. Кыяс напыз урду сени. Мусага шелбет камып калды. Жерге түштүбү? Жерге түшпөдү ушу. Муса эвлейт. Судьялар, тикке тургула, судьялар. Судьялар. Мени коюп койбогон экенсиң. Ha, Musa палван. Bir. Ha, Musa Maylin, судья, полковник bu. Полковник. Келинге апарасың, суу ачты жууп апара берет. Musa палван. Musa палван, Кыяс палван экөөң кайрылдыңга таңа рахмат экөөң. Ойго ташак. Битте кир машина бересиң Мусага. Вот шымдар кир болуп калды, кечкүн келин бала жууп коет жакшылап. Келе, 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 бияка келе, ошака барып таштайт, келе. Яша палван. Ашыр, ашыр, ашыр. Ылдыйга, ылдыйга, ылдыйга айлайын, ылдыйга. Ашыр, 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 ашыр. Кана нарк сорпок эй. Экинчини даярдап турбайсыңарбы? Ылдыйга, ылдыйга, ылдыйга айда. Токто, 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 токто. Да бир кир машинеге таштады. Яша, балбан, кайыл кылдың. Ө, чайка ташта, чайка. Чайка ташта ылдыйга, ылдыйга таш, ылдыйга. Ылдыйга кайтар атты. Жылган өлөп ылдыйга айда. Бияка айдабай. Телевизор, телевизор. Бир телевизор тоозун атынан. Муса Пайган алыга. Бир телевизор. Айда ылдыйга. Ильяс Палван. Атаңга рахмат. Ильяс Палван. Ыргыт качан? Ильяс ат канбы? Асылдын канында атактуу Ильяс Палван бир телевизор 4000 кыргыз акчага таштады. Ильяс Палван Асылбектин хан деген атында 4000 кыргыз акча, бир телевизор. Пулуң алып кет, Палван. Кийинкисин айтайын. Кийинкисин. Алигиники. Качан деп койду? Айта бер. Айт. Тез, тез бол. Бир обогреватель, Бир обогреватель, бир килем, бир килем, 15 000 сом адай менен. 15 000 сом адай менен Аширбектин атынан. Нечте окшун? Бир обогреватель, бир килем, 15 000 сом адай менен Ашардын атынан. 15 000 акча, бир обогреватель, бир килем адай менен Аширбектин атынан. 15 000 кыргыз пул, бир үй ысытаткан печке, бир килем. Обогревателин таппадым. Печке дейбиз, печке. Печка. Не демек, бул таштап болобу? Ынтымак кыл, ынтымак. 15 000 кыргыз акча, бир килем, бир ток печке. Жашаң, палван экен. Жалагыны сал катуураак чыгар керек эле. Белли. О, коем маган эле. Он арка Асат мойнунан аркы пайданы алды. Айттым мен, коем дедин. Я урбаш керек да урса. Ынтымак кыгыла, палбандар, ынтымак кыгыла. Аширбектин атынан 15 000, Абдыбектин атынан Бир килем, бир килем, бир ток печка. А? Ильяс Балбан, кыргыз акча, бир килем, бир ток печке аласың. Килемди саласың, печкени саясың. 15 000ге бир кой, эки койду апарып союп жей бересиң ятып алып. Аттын үстүндө жүргөн токтотуңа, балдар. Апарып таштабыз, а? Ой, жакында эмне? Ынтымак кыгыла, балбандар, ынтымак кыгыла. Көтөргөнгө кой бергиле бир. Жака салды деген бул кыргызда калбай калды, аттын башы үстү ойноп. Бир жака ойнотуп сагыла чыкса акты. Каныбектен 15 000 алып беремин, дак жака салганыңа. Жака салган үстүнө 15 000 бар. Жака сал. Жака салбасаң жок. Ынтымак кыгыла, палбандар, ынтымак кыгыла. Судьялар, жерге адам түштү деп атыр, эсеп кое коем. Судьялар, адам түштү деп атыр адам. Адам түштү деп атыр, эсеп эмес. Эсеп эмес, адам түштү деп атыр. Адам түштү деп атыр, жерде дрон көрсөтүп атыр, балдар. Адам түшпөдүбү? А бол десем. Болду, сатып албан. Ат кимдики, сатып албан? Сатып албан, ат кимдики? Сатып албан өзүнүн атында, тор атында. 15 000 пул бир төкпөчкө. Бергиле, бергиле. Алауканын атактуу сатып алман өзүнүн торатында. Кутай сайда жерге түштү Эмилдин атынан бир улак. Айт. Бир улак, бир килем, 5000 кыргыз акча. Кутай сайда Эмилдин атынан. Пайгазын бере мынаны 15 миңден бер. Пайгазын бер, пайгазын сатып алманын. Өзүнүн атында бир килем, бир төкпечке 15 000 кыргыз акча. Яша палван. Куттуктайм сабырлууңа. Рахмат үке. Пулун бердиңби? Пулду алдыңбы? Пулун бергиле 15 000. Жеңиш берет палван. Ай, яша палван. Эмилдин атынан бир серке, бир килем 5000 кыргыз акча. Кытай сайда Адыр Рахматынын баласы Өмүрбек Эргештин небересинин атынан. Кожоке, өңөргүлө, эй. Качай балдар, жаш балдар чыгар эй. Коюп кой ким бозоям. Эреңизге машина акмак кыласың болду. Чалга чыкты качан агадайым. Машина кайда, машина кайда? Ынтымак кылгыла, палбандар, ынтымак кылгыла. Канал улан чакыргын бери. Эки палас, эки килем, бир серке. Карап кой, чалдын баласына. Чалдын баласынан бир карап койгула. Тааныбайм бирөөдөн. Кулумбетов Манаптын атынан эки палас, эки килем, бир серке. Жалына сап кой, жалына. Ким болсо жалына сап кой. Жалына сап кой, ойнотсун. Жакка ойноткон атты шамалдатып. Жалына сап кой, жардам кылгыла балдар. Бүгүн саң оң келет, эртең бирөөң оң келет. Жалына салып жардам койгула. Ынтымак кылгыла палбандар, ынтымак кылгыла. Манаптын атынан бир серке, эки килем, эки палас. Ынтымак кылгыла палбандар, ынтымак кылгыла. Каныбек, эмне кылып атыңар, эй? Ачыгын айткыла да. Болду, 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 болду. Хоп, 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 хоп. Тойду бузасыңар да. Адам түшкенин көзү менен көрүп. Кимге решет албады ол Ильястан алды. Суран Ильястан. Адам түшпөйт деди го. Ат Каныбектики да байдыкы. Каныбектин атындай дұрыс бер бешеуін. Палбандар, көзүңөрдү ачкыла. Бу сабар кечирдим, мындан кийин даңгел элдин алдына шармандаңды чыгарамын. Капа болсоңар, болсоңар. Дұрыс берип койгула. Эки килем, эки палас, бир серке. Той өзүнүн атынан пылесос менен бир килем. Кайтарып алып кел. Ким экен? Еламан Көкташ. Еламан палбан. Еламан ат кимдики? Адар. Ат кимдики палбан? Атаңа рахмат. Еламан, атаңа рахмат. Көкташтан Кубан ажынын атында Еламан палбан бир пылесос, бир килемге таштады. Чыда палбан. Еламан, айда, айда, айда. Сен эркексиң. Бир телевизор. Той өзүнүн атынан бир телевизор. Атаңын арбагын колдон, айда. Палбандар, жерге түшүргенди жоготкула. Пайге рызкы болбойт. Элдин тоюнун наркын салтын жоготпогула. Пайге керек болсо келгиле, мен айтам берет. Бир телевизор. Мукар палбан, Мукар палбан. Ойнатып кел, Мукар палбан. Ойнатып кел, Мукар палбан. Ойнатып кел, таштабай ойнатып кел. Ояка барма, буяка келсең эмес. Бар ошол жака бар. Бар, орак кетти кара. Аркасын тиштеп кетти, ошо иш кылат азыр. Бар Нурак, тезирээк баргын. Акан, тез баргын. Мукар палбан берип кел. Ат кимдики ат? Мукар, ат кимдики? Шакаптарда сүйүнүн чолтогунда Мукар палбан бир телевизорго таштады. Телевизорду ал. Ушу махловка болду я? Бул али жерге түшкөн жок. Жерге түшсө айтабыз сорун. Түштүбү, түшпөдү, карап туруңlar. Жерге түшсө айтабыз жерге. Судьялар, карап тургула. Бул эл кайтты, бул бирөөнү ашырып берди. Ким оңоруп кетти эле? Оңоруп кеткен адамды чакыргыла буяка. Балдар, жалдан жалга өттү бул. Жалдан жалга өттү бул байге. Эсеп эмес, жалдан жалга өттү. Аканын баласы эмеспи? Ошондо таштабайбы, эй! Ортого ташта, ортого. Ортого ташта, чекеге таштабай. Ортого ташта. Энди оң зыям кетти, оң зыям алмаштырып келет. Сен таштап келдиңби? Эли кара. Эч качан жалган сүйлөбө. Сен чыгасың. Мен жерге таштаганда тешик майдан кармап калдым. Кал эсеп, кал, бара бер, бара бер, бар, бар, бар. Бара бер, бара бер, эсеп кылып тур, бара бер. Болду, эсеп, бара бер. Жерге түшсө эсеп кылабыз. Акан, өзүң берип кое бер. Аке. Алишердин Бишкектеги досторунун атынан 15 миң кыргыз акча. Бар экен, а, бар дейт. Алты бар дейт. Ай, яша палван. 150 болуш дейт. Ойнатып, ойнатып. Оны атап сөйт го, Сабыр. Айттым, айттым. Саврянын аты. Бабан эмес бекен? Я бабан эмес. Машинеге апар палбан. Ат кимдики? Палбан кем, палбан? Максат Сартала, ат кимдики? Кем? Алымбек. Алымбек палбан. 15 миң пулун алгын, бер 15 миң дей. 15 миң пулун алгын. Жерге таша, жерге. Жерге таша, жерге. Тартпа, тартпа. Жаш бала көңүл бербей, таштай албайт муну. Токто, токто, кара, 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 кара. Эй, токто да. Жерге таш, торпак сөйлөтпөй тур, кийин торпакты. Жерге ташта, жерге. Жерге ташта, өмүш. Жерге таштабасаңа себебез өмүш. Пайгем айтылган жок. Каныбек мен алдыма кетсе, Каныбек. Муса кара, Муса, Равшан кара. Bir холодильник, bir kir машина, машина алып келесиң. Каныбек Нуралы келип койчу мен алдыма. Каныбек келип кой. Эмне болду? Нуралы келип койчу мен алдыма. Нуралы. Ne geldi? Ama? At kimdiki Suybeş? Ama tacının atında. Suybeş palvan bir haladellik bir kerci taşladı. Taşlap gel. Ortağa taşla öl. Bana anlatın dedi. Pepi taşla, ortağa taşla. Ortağa taşla. Kim taşsa sal kolunu koluna kamçı menen. Kayabay sal kamçı menen. Kurgan tartpay, tartpay. Taşla, taşla жерге. Düştü, düştü, düştü. Düştü, düştü, düştü. Реально düştü. Yaşa palvan. Samatacının atında Suybeş palvan bir kirmaşine menen bir kaladenlik alasın palvan. Yerin çalağında kalesen çoğu tüke. Sana uyat bula tüke. Kaba ol bana. Şile, taygen kalıver. Erkek kamçı менен сабайт эми. Кол менен салат. Vay, koy, ikiti koydu. Bir холодильник, bir пылесос алып келгениңе. Той өзүнүн атынан. Адам чалды. Мага койду, буга кошамын. Мени кызартпадың сен ай. Bir холодильник, bir пылесос машина алып келесиң. Сапаш балбан. Сапашка bir taka. Чубак. Кимге очередь кетти, бажы болуп очередь алып кетти. Ону билбейм, муну район боюнча бизге жакындагы бирөө чакырды. Сен кетпейсиң. Менен кошулуп, сен сүйлөйсүң. Алапка району боюнча. Онда биз эле келет экенбиз, Казакстанда наша каптан. Той өзүнүн атынан bir пылесос, bir холодильник. Бекиш. Батарейканы алмаштыр. Үйдөн алыш керек экен да. Эртең анан бергенде кылып алсаңар же ояка же бияка балдар бөлүп кетет. Ha бизге жол болот. Токтошко эч барбайт, алыс. Көпсүрөөк кылат. Көпсүрөөк алыс, ооба, берген аш. Тоспогула, той өзүнүн атынан Бир холодильник, бир пылесос. Той ээсинин атынан бир холодильник, бир пылесос. Машинага алып келесиз, машинага. Машинага алып кел, ким болсоң машинага алып кел. Машинага алып кел. Машинага алып кел. Полот окшойт. Полот Сакен Палбандын баласы Полот Палбан. Ойнатты машинага Полот Палбан. Полот, Полот. Бекболот, мына Бекболоттан машинага апарып. Ат кимдики ат? Жой Беленттен. Жой Белент ким? Бекзат деген Ортокойдон. Ортокойдон Бекзаттын атында. Ызардан Тотонун баласы. Ызардан Тотонун баласы. Тотонун баласы. Ташабек, машинага апар, машинага. Машинага апар. Машинага. Ошого апар, машинага апар. Узак жакындан келген меймандар Каныбек берген. Кел демек бар, кет демек жок балдар. Той болор, тойдун эртеси болор дейт. Мына той ээси атын куйругун майлап, шунча силерге той оюн кылып берди. Оюн кылып берген балага эки ооз сөз сүйлөп коеюн. Сүйлөп койсун ке. Ассаламу алейкум, палбандар, дагы бир жолу. Куш келипсиңер. Келген ушунчалык келип ушул убакытты кызытып оюн кылып бергениңерге силерге чоң рахмат. Чыр чатак болбой ушу жакшы өткүзгөнүңөргө. Алла Таала силердин баардыгыңарга оомат берсин, ушу жаңы жылда жакшы-жакшы ийгиликтерди берсин. Ушу тойго келип кызмат кылып берген баарыңарга рахмат. Рахмат балдар. Шу Каныбекке бир пата берейик а. Бир колуңарды көтөрүп бир жакшы дуа берейик шу жигитке. Амин. Көтөргүлө билекти, тилегиле тилекти. Алла Таала аш бергенге баш берсин, узун өмүр жаш берсин, кетпес төлөп берсин, кең пейил берсин. Асманы ачык болсун, жүзү жарык болсун, алганы алтын болсун, алтын башы аман болсун, өмүр жаны узак, ырысына сөз улук. Келечекте ушу балдардын эми ушундай чоң-чоң тойлорду кылып бере турган болсун. Шунун катарында ушу турган балдардан бардыгы элге той берип, аш берип, атаңа рахмат дегизип кире турган болгула. Жаман жакшы сөз өткөн болсо кечирелик бири-бирибизди. 2024-жылды той таза болду, таза болсун, өмүрүңөр узак болсун, үйүңөргө саламан жетип алгын. Аллаху акбар. Куш келипсиңер. Куш келипсиңер. Берер, эрке микрофонду. Жалындады жигиттин карегинен өрттөрү, Ала тоодой бийиктин алып боюну көк бөрү, кызгып турат сүрөтүп кыргыз уул атасын, алгалайге алгын деп ата берет батасын. Элли келе жыйылып башталганда бул кумар, терлер судай коюлуп колдогондор чуугулар. Эзи мыкчы вечерин эки көк жал кагышты, ажал жеткен улакта алагандар кырышты. Алга алга жигиттер атырылат күлүктөр, тай казанды толтурат кару толгон билектер. Кара булчуң кара күч, көк бөрүгө канат үч, убайларды көбөйтүп улагыңды сала түш, убайларды көбөйтүп улагыңды сала түш. Сакалдар кыйкырып, жаш жигиттер ышкырып, тору атчан улакты такымына кыстырып, күлөт элди шат кылып, күлүп бары каткырып, көзү келди таймаштын күлүктөрүн чаптырып. Ула жигит шартыңды, улак жаңы тартылды, алды кетти көк бөрү кана сүйүн калкыңды. Тулпарыңды токтотпо, туяк күчүн жоготпо, кызый кызый келгенде кызыл камчы тоготпо. Алга алга жигиттер атырылат күлүктөр, тай казанды толтурат кару толгон билектер. Кара булчуң кара күч, көк бөрүгө канат үч, убайларды көбөйтүп улагыңды сала түш, убайларды көбөйтүп улагыңды сала түш.